мына биз бир жарым жыл аралыгында коронавирус деген өтө кооптуу жана жугуштуу оору менен күрөшүп келе жатабыз. Бул оору жөнүндө көп маалымат алдык. COVID-19, SARS-CoV-2 деген вирус алып келген инфекциялык жугуштуу оору. Бул оору адамда эч оорунун белгиси жок эле жеңил түрдө өтүшү мүмкүн. Бирок ошол эле учурда оор акыбалга алып келип адамдын өмүрүнө коркунуч туудурушу мүмкүн. Бул оору өпкө, боор, нерв системасын, бөйрөктү, эндокриндик системаны, ичеги карынды жабыркатып, ДВС синдромго жана көп органдардын иштешүүсүнүн жетишсиздигине алып келет. Коронавирус көпчүлүк учурда аба аркылуу жугат. Чүчкүргөндө, жөтөлгөндө, же сүйлөгөндө. Инкубациялык аралык жол болсо, вирустун организмге кирип, биринчи клиникалар пайда болуу убакыт аралыгы 1-14 күнгө чейин болот. Орточо эсеп менен 5-7 күн. Биздин неврологдордун акыркы убакыттарда байкашы боюнча инсульт ооруларынын саны көбөйүп жаткандыгы байкалат. Жана булардын арасында жаш бейтаптар жок эмес. Муну биз COVID-19 оорусунун кесепети менен байланыштырабыз. Себеби коронавирустун биринчи белгилеринин бири бул майда кан тамырларга кан бүртүкчөлөрү пайда болуп, алардын сезгенүүсүнө алып келип, кан уюп, кан айланууну бузат. Ошол эле учурда коронавирустан ооруп айыккандарда дагы көпчүлүк учурда мээге кан куюлуу, ишемиялык инсульт, Гиена-Барре синдрому жана узак убакытка чейин чарчоо, уйкусуздук, көңүл чөгүү, коркунуч, эс тутумдун начарлоосу да байкалууда. Башка инфекциялык оорулардан айыккан пациент бейтаптарга караганда көбүрөөк кездешүүдө. Ушундай коркунучтуу натыйжалардын алдын алуу үчүн эмне кылуубуз керек деген суроо пайда болот. Эң негизги чечүүчү жол бул алдын алуу, башка жалпы алдын алуу иш чаралар менен бирге коронавирустон эмделүүбүз керек. Эмделгенден кийин организмде вируска каршы антитела пайда болуп, экинчи жагынан клеткалык иммунитет жогорулайт. Ал көп кырдуу таасир берип, фагоцит жана интерферон деген иммунитеттин факторлорун машыктырат. Бирок ошол эле учурда башка эле эмдөөлөрдүн астында дарыгерлер менен кеңешүү керек эмдөөлөрдүн астында. Башка эле эмдөөлөрдө эле бул эмдөөлөрдө дагы айрыкча неврологиялык ооруларда дагы каршы көрсөтмөлөр бар. Жалпы эле каршы көрсөтмөлөр булар бейтаптардын адамдардын өмүр баяндагы оор аллергиялык реакциялар, курч жугуштуу жана жугуштуу эмес оорулар, инсульт жана инфаркт ооруларынын курч убагы, өнөкөт ооруларынын кабылдоосу. Бул учурда сакайгандан кийин 2-4 жумадан кийин эмдөө сунушталат. Кош бойлуу аялдар жана эмчек эмизген энелер, 18 жашка чейин өспүрүмдөр жана ошондой эле олуттуу аутоиммундук өнөкөт оорулар, анын ичинде нерв системасынын жабыркашы. Мисалы үчүн рассеянный склероз, аутоиммундук энцефалит, Гиена-Барре синдрому, миастения, миопатия. Ошондой эле прогрессивдүү дегенеративдик нерв ооруларында эмдөөлөр сунушталбайт. Мисалы үчүн боковой амиотрофический склероз, болезнь Альцгеймера, Паркинсона, тукум куучулук неврологиялык дегенеративдик оорулар, талма оорусу жана башка конвульсияларда эмдөө сунушталбайт. Албетте бул бейтаптар жашаган жеринде невролог дарыгерлердин көзөмөлүндө турган бейтаптар, дарыгерлердин көзөмөлүндө турат. Башка учурда башка нерв ооруларында эмдөөгө каршы көрсөтмөлөр жок. Урматтуу мекендештер, өз өлкөбүздүн патриоту бололу. Мекенибизди сүйсөк, өзүбүздү жана жакындарыбызды эмдөөдөн өткөрөлү. Бул эмделүү бизди сактап, коллективдүү иммунитеттин түзүлүшүнө өбөлгө түзөт. Ден соолугубуз чың жана күчтүү болобуз. Эң башкы сакталуу жолу эмделүү. Андыктан жалпыңыздарды эмделүүгө чакырабыз.